Албетте, аятты эң туура түшүндүргөн бул хадис. Пайгамбарыбыз алейхисаламдын хадисинде: Ан Абдиллахи радияллаху таала анху قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب كسب الحلال فريضة بعد الفريضة. رواه البيهقي. Имам Байхаки рахимахуллаху таала өзүнүн Сунанул Кубра китебинде айтат: Пайгамбарыбыз алейхисалам айтты дейт: адалдан кесип кылуу парыздан кийинки парыз деди. Адалдан кесип кылуу парыздан кийинки парыз деп, мына ушул хадис аятка шарх берип атат. Парзы кайсы десе, жума парз, жумадан кийинки парз ырыскыны издеш деп айтып атат. Жуманы окудуң, жумадан кийин барып тиричилигиңди кыл, ишиңди токтотпо. Ошон үчүн шариятыбызда мынау дем алыш күн болуш керек. Жөөттөрдүкү суббота, орустардыкы воскресенье, христиандардыкы, анан биздики жума күнү дем алыш, отдых болуш керек деген сөз жок. Эгерде эс алыш келсек, анда ар бир күнү эс алсак боло беретбиз, эс алгыбыз келсе. А болбосо жума күнү, жумадан кийин дагы иштегенге уруксат берилет. Бирок ошолордун касиеттүү күнү алтынчы күн экен, булардыкы базар күнү экен, биз жума күнү ушундай кылып алабыз десек, анда аларды ээрчиген болуп калабыз. Жума күнүнүн касиети жума намаз окуу менен, андан кийин ырыскыны издөө менен болот. Бизде таптакыр бөлөкчө, таптакыр бөлөкчө маселе. Парыздан кийинки парз адалдан ырыскы талап кылуу деп имам Байхаки пайгамбарыбыз сөзүн риваят кылат. Кээ бир аалымдар айтат, бул хадистин мааниси андай эмес, бул хадистин мааниси кээ бир парздар бар, аткарылганда токтой турган парздар бар. Ал эми бул парз, адалдан ырыскы табуу парз, бул токтобой турган парз, өлүмүң өткөнчө токтой бересиң. Ажылыкка барып келүүң парз, ажылык бүткөндөн кийин болду, кайра парз эмес сага. Бирок бул бүтпөй турган, түгөнбөй турган парз, адалдан эмгек менен талап кылуу дейт. Биздин шарият китептерибиздин дээрлик баардыгында адал кесипке байланган, ошого багытталган баптар жана бөлүмдөр, главалар бар. Абу Лейс Самарканди, самарканддык улуу жердешибиз, муфти Сакалейн, инсандардын жана жиндердин муфтий деп атыккан улуу инсан айтат: ким адалдан кесип кылууну кааласа, беш нерсени бекем кармансын. Ким адалдан кесип кылууну кааласа, беш нерсени бекем кармансын. Биринчиси, кесип кылган себептен Аллах Тааланын парыздарынан бирин аркага сүртүп, түртүп жибербесин же аларды кем кылып койбосун дейт. Ырыскы талап кылуу парз, бирок ошол парз аткарам деп Кудай Таалам акыретке байлаган парыздардын бирин аркага таштап койбо. Намазды калтырып койбо, ажылыкты калтырып койбо, зекетти калтырып койбо. Айтор, Кудайым сага эмнени буйруган болсо, ошол парздар калып кетпесин. Кээ бир адамдар ишим көп болуп, бизнес көп болуп, намаз окуй албай калып кетип атам дейт. Кээ бирлер жумага келбей атам дейт. А Курани Каримде жумага азан айтылынса, зикирге шашылгыла, намазга шашылгыла деп буйрук берет бизге, жана соодаңар таштагыла деп. Анткени жума намаз жамаатсыз болбойт. Ал эми башка намаздар жамаатка келе албасаң дагы ошол жерде окусаң болот, аны таптакыр калтырба деген маани. Анткени намаздын өзү парз, жамааты сүннөт болот. Ал эми жумада намаздын өзү дагы парз, жамааты дагы парз болгон үчүн сөзсүз түрдө мечитке келишиң керек деп айтылынат. Демек, биринчиси, адал кесип кылганда Аллах Таала буйруган парзды аркага түртүп же аны кем кылып койгон такыр болбойт. Эгерде дүнүйө иши менен акырет иши чогуу келип калса, акырет ишине орун берилет. Дүнүйө ишине эмес, акырет ишине орун берилет, андан кийин дүнүйө ишине келет. Анткени дүнүйө иши убактылуу, акырет иши түбөлүктүү. Адам дайыма түбөлүктүүлүгүн каалайт. Эгерде бирөөгө келип, мына ушуну алсаң же буюмду алсаң, сага бир жыл пайда берет, а муну 10 жыл десе, адамдар 10 жылдыгын кармайт. Бул одноразовый, бул деген дайыма десе, дайымкысын одноразовыйду ошол бир иштегенде кала берет деп, ага көп маани бербейт. Бирок башка жокпу, айла жокто муну кармаганга туура келет. Ошол себептен эмне, акырет иши менен дүнүйө иши чогуу келип калса, акырет ишине артыкчылык берилет. Экинчиси, кылып аткан адал кеспи себебинен Аллах Тааланын махлукаттарынан, жараткан жаныбарларынан бирөөлөрүнө азар бербесин дейт. Аллах Таала буйруган парызды аткарууда Аллахтын жараткан башка инсандары бар же башка бир махлукат, жан жаныбары бар же бир жаратылыш бар, ошого зыян жетпеш керек. Сен адал ырыскы тапкының, бирок башкага зыян жеткирбе, башканыкын уурдаба, башкага жалган айтпа, башканын ишин катага коюп койбо же Кудайдын жараткан жаныбарлары, башка бир махлукаттарды кыйнаба. Сен ошондой эле жаратылышка зыян жеткирбе. Бул жаратылыш дагы Кудайдын жаратканы. Сен акча табам деп, дүнүйөнүн баарын бузуп, жерди эрозияга алдырып, дарактарды кыйып, баардыгын жок кыла турган болсоң, анда туура эмес болот. Абаны булгап иш кыла турган болсоң, бул туура эмес болот. Жаратылышка, коомго, адамзатка, жан жаныбарга, баардыгына зыян жеткирбестен туруп адал ырыскы табуу сенин мойнуңдагы милдеттин экинчиси болуп, урматтуу бир тууганым, эсептелет. Үчүнчүсү, кесип кылганда, дүнүйө тапканда ал дүнүйөнү чогултуп, ошону көбөйтүрүү үчүн эмес, балким үй бүлөсүн, бала чакасынын тазалыгын, ошолордун абийир уятын сактоону ниет кылсын. Тыйын тапканда көбөйтүп, бай болуп кетейин деген максат болбосун, балким менин карамагымдагылар башка бирөөгө муктаж болбой турган болсун, ошолордун жүзүндөгү суусу, нуру сакталып кала турган болсун, ошолор бирөөдөн сурай турган болбосун, алардын кем карчы жок болсун деген ниет менен болуш керек. Колуман келгендерге жардам берейин деген ниет болуш керек. Ошондой ниет болгондо, Кудай Таалам, иншалла, ага береке берет. Төртүнчүсү, кесип кылам деп, иштеп пул табам деп олтуруп, өзүн артыкча кыйнап жибербесин. Сен колуңан келишинче кыймылдаганга милдеттүүсүң, колуңдан келишинче аракет кылганга милдеттүүсүң, а бирок андан артыкчасына сен милдеттүү эмессиң. Ырыскың жазылынган, ырыскың жазылынган, жазылып, ал калемдер көтөрүлүп, ырыскың жазылган кагаздарың кургаган, андан ашык ырыскы келбейт сага. Бирок сенин милдетиң колдон келген аракетиңди кылуу. Анан биротоло эле өзүңдү кыйнап, жүрөгүңдү кыйнап, ден соолугуңду кыйнап, өтө кыйнап жиберген болбойт. Колдон келген аракетиңди көрүшүң керек, бирок таакатыңдан, өзүңдүн энергияңдан ашканына сен, урматтуу бир тууганым, жоопкер болбойсуң. Бешинчиси, ырыскыны Аллах Тааладан деп билүү, кесиптен эмес, кесип сабап деп түшүнүү. Ырыскыны Аллах бербейт деген сөз туура эмес, мен иштеп атам деген сөз туура эмес. Ырыскыны Аллах берет. Кээ бир адамдар иштебей койсоң, ачка каласың дейт. Жок, андай эмес. Иштеп аткан кесибиң бул себеп, бирок ырыскынын өзү эмес. Канча адамдар иштеп атат, Кудайым ырыскы бербейт, ырыскысы жок болуп калгандар дагы бар. Сенин мойнуңдагы аракет — Кудайдын парзын аткаруу, аракетти колуңан келишинче кылуу. Ырыскыны Кудай Таалам берет. Иштеп аткан кесибиңди ушинтпесем, ырыскым келбейт дебегениң. Кудайым ырыскыны табуу үчүн аракетти сага буйруган, аракет сенден, ырыскы Кудайдан. Ошол кесип кылууң сага ырыскы берип жатат деген сөз эмес, балким ошол ырыскынын келүүсүнө себеп деген сөз. Мына машинени, темирди, бир темирди бурайсың, бир темирди мындай мындай жындырасың, анан бир темирди бассаң, машинең жүрүп аткан болот. Ошол темирлер баары чогулуп, анан куюнунга майы чогулуп, баардыгы себеп. Ошондон башкачараак кылып темирлер чогултуп, бир темирлерди ургуласаң, мындай мындай кылсаң, ал жүрбөй деле коюшу мүмкүн. Кудай Таалам ушундай себеп дүнүйө кылган. Ошон үчүн Кудайдан үмүт үзбөш керек. Кээ бир адам ушуну түшүнбөстөн, ал ырыскы берүүчү эмес, ал себеп деп туруп, ошол себептин өзүн жокко чыгарат. Жок, адашуу ушул жерден башталат. Себепти инкар кылбайбыз, себепти этикад кылабыз, ушул себеп аркылуу Кудайым ырыскыны берет бизге деп. Бирок себеп ырыскыны берет деп айтсак, албетте, бизди ыймандан чыгарып кое турган өтө одоно ката, ошибка болуп эсептелет.